KG Недвижимость өз ишин мыкты билген адистер менен өз турак жайыңызга ээ болуңуз. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Бүгүн биздин Болотбек байкебиздин январда болду эле сделкаңыз, мына ачкычын алганына бир канча күн болду. Өздөрү алып, акт прием передачада кол коюлуп, бүгүн ачкычын алган, мурун эле алган. Бүгүн мына видеого тартканы келдик эле, сиздерге көргөзөбүз. Болотбек байке өзүнүн азыр семьясы менен жашап жаткан учуру. Болотбек байке, кандай анда? Жакшы, рахмат. Сүйлөңүз. Ушу эмне дейм эми, могу өзүм деле ишенбегем да, бир пас деле болуп кетти. Аяк биягы кичине эмеден, жаңы жылдын алдынан тапшырып калдык а документ да. Ошондон жаңы жылдан программалар обновление болбой, жаңы жылдан кийин эле бир жумада бүтүрдү да. Эме, Росреестрден бүтүрдү, кудай кааласа, кирдик, жакшы жашап атабыз. Эми ушу иштеген коллективиңерге чоң рахмат, ыраазычылык. Ушинтип кыргыздарга жардам берип, анча мынча орустар деле ала албайт экен да негизичи. Анан ошого ушунчалык жардам берип, ооба, ушинтип алып Самарага, баардыгыңа, могу Зүлфия, сага, Жаныбек, чоң рахмат баардыгыңа. Ишиңерге ийгилик болсун, дайым жакшылык кылып жүрө бергиле колуңардан келишинче, силерге да кыргыздардан кайтар. Урматтуу мекендештер, бизге коркпостон кайрылыңыздар. KG Недвижимость компаниясы дайым сиздерге мыкты кызматын көрсөтөт, андыктан аман болуңуздар. Железнодорожныйдан алдык, Балашихадан. Балашиха. Балашиха шаарга карайт да, эми бул шаарга карайт, бирок железнодорожный микрорайон. Жанагысы первоначальный взнос жок, услуганы берип алдык да, как положено. Ошо, рахмат. Сизге дагы рахмат. Үйүңүз куттуу болсун, үйүңүздө жакшылык.